Ассалому алейкум, достор, Базар ааламы каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 13 март 2022 жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарындабыз, достор. Могу жолдон Газпром партнер нефть, ошол жерден могу күйүүчү майлардын баасын көргөзүп кетейин. 80дик 60 сом экен, ДТ солярка 63 сом 70 тиын, 92 61 90, 95 65 90, ушундай баа бүгүн. Биринчи видеобуз, достор. Чөп жем, беде урук полный тартып көргөзөбүз четтен. Сиздер видеодон алыстай только лайкты басыңыздар. Эгер каналда биринчи болуп алсаңыздар, каналга катталып кетиңиздер, достор. 9000ден сурап атам дейт. Так, Черный орел дейт, бул келес. Канчадан болуп калды ушунда бул? 200дөн. 200дөн. Бул простой же карлик же полукарлик, кандай? Простой. Простой, э? Баары простой. Баары простой дейт. А грушачы? Грушалар деле Нак. простой. Бирок канчадан булар? 200дөн болуп атабыз. 200дөн. Наркы шапталы го дейм, э? Шапталы деле 200дөн, алмалар 150дөн. Алма 150 дейт. Абрикос? Королевский. Королевский, өрүк экен, э? Бул канчадан? Бул деле 200дөн. Алма 150дөн ошондо. Алмалар 150дөн. Жакшы, мына ушундай баа бизде Чүйдө, достор. Так, достор, мына беде урук. Беде уруктун мондай кара түсү бар экен, могу сарысы бар экен. Бул кандай бөлүнөт? 320, 300. Мусу 300, мусу 320. Бул эмнеге кара бул? Дарыланган. Дарыланган бул, э? Магнит дейби, деп коет. Колго эле дарыланган. Колго эле дарыланган, а? Булар кандай сорту? Местный эле сорт. Местный чуйский сорт, э? Онусу 300 килограммы да? Эй, килограмм. Онусу 320. Жакшы. Номер калтырасызбы? Айтыңыз. 550. 0550. 34 33 86. 34 33 86. Достор, чаласыздар. Беде урук керек болсо. Базар ичине чыгып баратабыз, достор, мына караңыздар. Бакта жем чөп тартып көргөзөбүз бакка. 17. Эркек, ургачы? Эркек торпак, где-то 2 айлык окшойт. 17 миңге алынып тур. А булчу? 28. Бул дагы эркек, э? Бул Жемге коюп сатам. А, жемге кошуп сатасыңбы? Жакшы. Баасы чыкса, сатып кире бересиң. Жок, жемге. Бул того кетет да бар, э? Жакшы. Эми жайлап жатат. Жемдер. Арпа бирөөм бар байке? Бирөөндүк бар. Бирөөндүк барак. Таза да бирок. Кандай, канча кыр? Алты кыр. Алты кыр. Казакстандан келген. Казакстан. Лабораториядан өткөн, 96% ГОСТ. А, канчадан килограмм? 96%. Килограмм 37 сом. Мешок 40 килограммдан. Килограммы 37 сом. Мешок 40 килограмм чыгат. Жакшы. Азырлап калдым, где-то бир 6 тоннага жетип жетпеген калды. 6 тоннага жетип жетпеген калып тур, достор. Номер калтырасызбы? 777. 777. 21. 21. 93. 93. 07. 07. Азыр мону кантип ачат эле? Достор, чаласыздар, мына арпа урук. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Алты кырлуу дейт. Ассалому алейкум. Канча экен? Жөгөр. 20. А бул 25. Бул 20. Мынакей. Талкаланбаган 20. Колонганы 25. Сизде канча, байке? 22 бар. 22? 22 дейт. А если много возьмешь? Маленькая как раз нам надо. Амина, пирожки почем? Ассалому алейкум. Канча? 21. 21. А булчу? 24. 24. Буудай канча экен? Будай бекер эле башта. 27. Сиздердики эмеспи, а? Так, жүгөрү. Көрүп, урукка барбы, жокпу? Я урук деле кылса да, жумору да чыга берет да сүйөк. Канча бул? Өңөт да бул. 25 тонна бар дагы. Номер айтып коеюнчу. Кайра эле номер айтып берип кезгерди. Чалбай атат өткөндө. Жем, жемгеби, уруккабы, кандай? Жок, урукка болбойт, жемге. Жемге. Канчадан? 25тен. 25. 24төн беребиз да, дыйканбыз да. 24. Айтыңыз. 0700 83 39 64. Жакшы. Чаласыздар. Ютуб тастап эле силердин номериңер бар. Тез кабар каналына кайрылыңыздар деп кой. Тез кабар эмес да. Канча экен, баке? Арпа. 27. А буудайчы? Бул да 27. Жакшы. 27ден дейт. Так, бул жерде дагы арпа. Ассалому алейкум. Канча экен арпа? 27. 27 сом. Вот комбайн дейт. Да, эмне алдыңар? Буудайбы, арпабы, жүгөрүбү? Урпак канчадан экен? 19. 19. Урпак 19. Ну, я не знаю. Мы за породу не Канча экен бул? Они все, мы одинаковые, одни. Почем? Полторы. 1,5да. Индик. Сүйүт, канча сурап атасың? 25. Эркек экен, а? Канча айлык бул? Канча? Бир жумалык. 25 000 дейт. Ассалому алейкум. Буудай канча экен? 26. 26. А жүгөрүчү? 20. 20. Бул да 26да туурабы? Жакшы. Мынакта бир жылкы келатат, көрөйүкчү. Сиз канча сурап атасыз ба? Сиз өзүңүз түшпөйсүз. Ассалому алейкум, ака. Канча сурайсыз буга? Буга 125. 125. Мунун жашы кандай экен? Жаңасы. Жаңасы. Жакшы. 125. Буга 70 000. Бул 125 000. Жакшы. Канча болду? Канча? 83. Бооз бекен бул? 83кө кетип тур ушул. Уй. Или кунажын. Айтпады ценасы. Могу эми чөп жака келдик. Саман, беде, чөп. Канча экен музоо? 20. 20 000. Так, мына беде. Беде пресс. Байке, канча экен чөп? 370. 370. Опа, эми түшүп тур. Канча байке музоо? Я. Соода кылып кетип атат, мага кулак салбады. Бири бириге сүйлөп. Сен сүйлөбө, биз укпайбыз деди. Так, 370 беде. Пресс. Могу чөп окшойт. Канча экен беде? 350. А могучу? Тазалар 380. Тазалар 380. Жакшы. Мына. 380. Так, мына тоом чөй менен сабанды сурайыкчы. Жерде алып атабыз. Канча экен чөп? 300дөн, э? Алдыңыздарбы? Мен. 300дөн. Бул саман канча экен? Көп баке саман. Жок, могу 250 дейт. 200 жок, бунусу 270 го дейм, тигинси 250. Бул 270. Арпа, буудай экен бул. Арпа. Арпа, саман 270. Тигинси 250 дейт буякта. Так, могу арпа. 250 арпа, буудайбы? Арпа, саман 250. Сизде канча, байке? 400? Жакшы. Мына 400 сом. 400 сом. Так, бул жерде дагы бейде бар экен. Мына индик менен кой келди. Ну, байкенин жемин сурайбыз. Ассалому алейкум. Опа, мына үч түрү. Буудай жок экен да? Будай жок. Так, булар жемге да? Бул жемге. Или урука болобу? Урука болот ону. О, урука болот, а? Бул канчадан? 27 сом. 27 сом. Бул канча кырдуу бул? Төрт кырбы, алты? Төрт кыл, а? Төрт кыр. 27 сом. Так, жүгөрүчү? Жүгөрү 25. А бул? 7.50ден. Требгонда. Арпаныкы. Арпаныкы 27.50дө. Туурабы? Жакшы. Мына. Достор, чаласыздар. Номерди айтыңыз анда. 0755. 0755. 09. 09. 99 53. 99 53. Достор, тез чалыңыздар, мына калбай калышы мүмкүн. Так, биякта чөп, саман. Буягынан бедер фреска, буягынан саман. Бул жерде бир жылкы менен уй турат сурайыкчы. Алынды, сатылабы? Байка, канча экен бул? Сатып атасыз? 55 000. Жылкы сатылабы? А сиздики да бул, а? Канча сурап атат? 100. 100 000 дейт. Жакшы. Достор, эми биз мындан айланып кой базарга барабыз. Видеого только лайкты басып туруңуздар. Каналга биринчи болуп атсаңыздар, катталып.